Кыргызстандын туристик 3D панорамалык картасын түзүү пландалууда. Маданият маалымат жана туризм министрлигинин маалыматына ылайык, бул карта өлкөнүн туристик ажайып жайларын четелдик жана жергиликтүү туристтер арасында даңазалоого өбөлгө түзөт. Жана 360 градустук сапаттуу сүрөттөрдү керектүү маалыматы менен чогуу көрүүгө болот. 3D сүрөттөр Google картасына, туризм тармагына байланышы бар министрликтер жана ведомстволордун сайтына, ошондой эле өлкөнүн туристтик сайттарына жайгаштырылат. Долбоор, Ош, Жалал-Абад, Ысык Көл, Чүй облустардын жана Бишкек шаарынын туристтик ажайып жайларын камтыйт. Аны 2020 жылдын август-октябрь айларында ишке ашыруу пландалууда, ошондой эле жакынкы аралыкта Баткент, Талас жана Нарын облустары боюнча 3D панорамалык картасын иштеп чыгуу каралып жатат.